Саламатсыздарбы, 5-чи каналда учурда программасы менен сиздер менен көрүшүп жатабыз. Мен студияда Гүлмира Үмүтәлиева алып баратам. Бүгүнкү темабыз биз онлайн окуунун оорчулугу тууралуу сөз кылмакчыбыз. Анда окуу жылы башталбай жатып эле ата-энелер менен окуучулар тарабынан социалдык тармактарда деги эле бардык жерлерде онлайн окуунун терс жактарына көбүрөөк басым жасалып жаткандыгына байланыштуу ушул талкууну уюштуруп жатабыз. Эми студиядагы коноктор менен тааныштырсам, Кыргыз Республикасынын Билим берүү академиясынын президенти Алмаз Токто Маматов мырза келди. Саламатсыз, куш келипсиз. Ошондой эле биздин студиябыздын коногу Билим берүү министрлигинин баш кадиси Гүлшан Абдылдаева эжебиз келди. Саламатсызбы? Саламатсыз. Билим берүү боюнча бириккен жалпы жеке мектептердин бириккен бирикмесинин атынан эксперт Мээрим Оспоналиева келип отурат. Куш келипсиз. Саламатсыздарбы? Ошондой эле биздин эфир учурунда ата-энелер дагы бизге түз байланышка чыгат. Азыр болсо биз эфирибиздин башталышында онлайн окуунун жүрүшүндөн бир учуру атайын биз даярдап койдук элек, ошого көңүл бурсак. Фыр-фыр укук те фрукты. Давай, башына башта оку, мен эч ким айтасыз. Давай. Нормально оку. Башта. Жумагу Асанира деп айт. Саламатсызбы, Дария эже, мен Санира Жумагулова. Каякта фрукты сага ушул эмне? Продукты деп турабы. Каякта пулду куратсың айтчу мага. Фрукты деген продукты. Ушул мында фрукты да фу буга окшош эмес го такыр эле. Давай жердин немен моунду язып эч кимге айтма. Деги эле азыр онлайн окуулар ушу бардык эле үй бүлөдө ушундай форматта өтүп жатса керек. Анткени ата-энелер дагы балдар менен иштөө методикасы жок. Биринчиден, экинчиден көп эле жерлерде айыл жергилеринде, ошол эле Бишкек шаарында деле интернет техникалык жактан интернеттин байланыштын үзгүлтүүккө учурашы, ушу билим берүү министрлигинин ушу сиздер келип атасыздар, билим берүү академиясы. Сиздер ушу онлайн окууга быйылкы чейректе, башталгыч чейректе мугалимдер да, балдар дагы ийгиликтүү аяктайт дегенге даярбы? Ушул маселени талкуулоо үчүн министрликте эксперттик кеңеш берүүчү топ түзүлгөндө топто ушул маселелердин баары каралган, талкуулаганбыз. Анан эми азыр онлайн окууга өтүү мындай бир коомдо кимдир бирөөнүн каалоосу менен болуп калгандай кээде көз караш болуп калып атат да. Бул эми арга жоктун иши болуп атат. Ким эле азыр онлайн окутууну кааласын? Мисалы эч ким каалабайт. Ата энелер биринчи кезекте, министрлик дагы, Кыргыз Билим берүү академиясы деген мугалимдер өзү деле муну каалабайт. Бирок ошол турмуш шарт ошого бизди мажбурлап атат да. Эми канчалык деңгээлде ошо онлайн окутуунун сапаты болот деген маселеге келсек, бул боюнча мен ушул мына Кутбилимдин 4-чү сентябрдагы санында аралыктан окутуунун күнгөй тескери деген макала жаздым эле. Мында баягы 4-чү чейректеги анализ болот. Жакшы жактары кандай, алсыз жактары кандай. Анан азыркы сентябрдагы мына 1-чү чейрек. Мунун дагы кандай кыйынчылыктар күтүшү мүмкүн деген сапат маселесинде сөзсүз түрдө маселе келип чыгат. Эмне дегенде биз 4-чү чейректи бүтүп атканда психологиялык жактан бир аз жеңилирээк болчу. Анткени 3 чейректи биз кадимки шартта окудук да. 4-чү чейректе көбүнчө кайталоо материалдар кетет да. Ошол жагын алып келгенде мындай өзүбүздү да жакшыраак сезгенбиз. Анан сентябрга келгенде албетте мындай психологиялык жактан да оор болуп калды. Анткени 4-чү чейректи аралыктан окушту, жай менен каникулда жүрүштү, анан сентябрда келди. Балдардын адаптация болушу бир аз оорураак болот эле. Экинчиден сентябрдан баштап мындай жаңы материалдар көп кетет, жаңы темалар көп кетет да. Ал жагынан маселе болот. Бирок ошол маселелерди кандай жардам берсек болот, кантип чечсек болот деген ошол материалда мен келтирип атам. Бул жерде мугалимдер үчүн кантип чечсек болот? Биринчиден мугалимдерди мен азыр дагы суранып кетет элем, эч кандай жанагы паникага, дүрбөлөңгө түшпөгүлө деп айтар элем. Анткени дүрбөлөңгө түшкөндөн эч пайда жок. Ал орустардын жакшы сөзү бар, паника плохой советник деген, жаман насаатчы да. Ал экинчиси, мугалимдерге азыр мындай бир, эгерде мугалим өзүнүн ишин жакшы уюштура алса мүмкүнчүлүктөр бар. Бул кандай мүмкүнчүлүктөр? Биринчиси, ал башка кесиптештер менен кызматташса болот.
Экинчи мүмкүнчүлүк мына коомдогу активисттер, билим берүүгө тиешеси жок активисттер көп вебинарды өткөрдү да. Онлайн вебинарды өткөрүп, кантип жанагы Zoom'du колдонуш керек, кантип Classroom'du колдонуш керек, кантип кайтарым байланыш кылыш керек деген. Мына мен өзүм да катышып аттым. Мисалы, онлайн мектеп деген вебинарды системалуу түрдө өткөрүп атты. Аны уюштуруучулар мындай билим берүүдөн сырткары эле Асылбек Жоодан Бекип мисалы активист, Кеңеш Шайназаров, анан Астанада жүргөн Назарбаев университетинде Дүйшөн Шаматовтор уюштурду да. Биз ошолор менен чогуу иштедик. Бул дагы мугалимдер үчүн мындай бир мүмкүнчүлүк деп айтар элем. Үчүнчүсү мына азыр жалпыга маалымдоо каражаттар бүт. Телелердин баары, радиолордун баары ушул жагынан көп мындай жардам бергенге аракет кылып атат да. Абдан көп көңүл бөлүп атат. Мында мүмкүнчүлүк катары карасак болот. Андан башка мындай ата-энелерден деле жардам сураса болот. Көп ата-энелер ошол керектүү материалды, видеолорду таап берип коюшу мүмкүн. Анан мен макаламда айтып атам, окуучулардан жардам алса да болот. Кээ бир учурда окуучулар жана мугалимине IT технология боюнча жардам берип коюшу толугу менен мүмкүн. Анан мурда бүтүп кеткен окуучулар бар да. Ал окуучуларына кайрылса дагы ошол айтыны жакшы билген балдар. Бул мугалимге азыр ошондо бул эми бир эле Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүдө ушул COVID-19 байланыштуу пандемиядан улам тажрыйба кандайдыр бир жанагындай биздин балдар дагы учурда ата-энелер да мугалимдер дагы баягы тажрыйба дагы коёндордой болуп эле ошондой болуп калдык да ошо ким эмнени ыкманы колдонуп көрөт, кимге кандай ыңгайлуу дегендей болуп атат да. Сиздин сөзүңүзгө аралжы да ушу ушундайбы? Бул туура айтып атасыз, биринчи башталганда эме жок да, система болуп калды. Жок, бирок система мындай болду да. Мисалы үчүн жанагы ошол мугалимдерди үйрөтүш үчүн жанагы жөнөкөй активисттерден башка, мисалы жөнөкөй эле мугалимдер Асылбек Мадалиев, Элдар Долиев деген өздөрү мугалим, ошолор мугалимдерди окутуп башташты да. Андан сырткары биз мисалы министрлик атайын ошол кантип колдонуу боюнча инструкцияларды жасап YouTube'ка коюп, анан текшерүү каналдар боюнча да жөнөттү. Өздөрүнүн каналдары бар, жанагы райондорго жөнөтө турган. Ошол аркылуу мугалимдерге жеткирди. Анан мисалы Green Light деген уюм бар. Аны менен биргеликте Кыргыз Билим Бери Академиясы ошол IT технологияны кантип колдонуш керек деген маселе боюнча системалуу семинар өткөрдүк. Анан Центр поддержки СМИ жалпыга маалымдоо каражаттарын колдоо борбору бар, өзүнчө фонд. Алардын жардамы менен дагы биз окутууларды өткөрдүк. Окутуулар аябай мындай көп эле болду деп айтсак болот да. Бирок бир маселе чыкты. Мындай эки маселе деп айтсам болот. Ошол окутуу жүрүп атканы менен кээ бир мугалимдер ошону мүмкүнчүлүктөн колдоно албай атышты. Анткени алар ошол жагынан көндүмдөрү жок экен да. Ошону колдоно ал, бул чынында эле маселе болду. Бул убакыттын тардыгы дагы себеп болушу мүмкүн. Ошондой эле техникалык базалык мүчүлүштүктөр да. Бизде мисалы үчүн өткөндө премьер министр айтты, азыр мен билим берүү министрлигине кайрылгым келип атат Гүлшан эжеге. Өткөндө премьер министр Боронов айтты, 65,000 баланын смартфон алуу мүмкүнчүлүгү жок деди. Ошол эле учурда мугалимдердин канчасынын ушу смартфон менен балдарга жакшы телефон менен окутуу жүргүзүү, канча баланы кошот, канча класстын балдары кошулат, ошолордун баарын алып кетүүгө мугалимдин мүмкүнчүлүгү барбы деген суроо коюлган да жок да. Силерде кандай мисалы үчүн азыркы учурда онлайн окуунун кандай терс жактарын көрүп атасыздар, кандай жагын баалап атасыздар да? Биз азыр билим берүү министрлиги тарабынан өзүбүздүн чоң анализдерибизди жүргүзүп келатабыз. Азыркы боюнча мынакей сентябрдын 15'ине чейин азыр эми эле смартфону жок балдар тууралуу азыр маселени көтөрдүңүздөр. Мисалы 4-чейректе 166 бала болсо, сентябрга чейин 65,000 баланын саны катталган, бүгүнкү күнгө чейин 30,000 баланын азыр смартфон телефондору учурда чечилип каралып атат бул жергиликтүү органдар менен биргеликте. Анан азыр сиз айта кетпедиңизби, мен жана кесиптешим менен биргеликте жанагындай онлайндын көп жагы мындай терс болуп атат. Жок, онлайндын өзүнүн оң жактары да бар, өзүнүн терс жактары да бар. Биздин анализ боюнча мисалы онлайн жакта мисалы мугалимди эң биринчиден бул азыркы учурда балдарга гана эмес, эң биринчиден бул кыйынчылыкты мугалимдерге алып келет. Эмне себептен мугалимдерге кыйынчылыкты алып келет? Булар эң биринчи түрдө онлайн түрүндө сабак өтүлүп атат. Онлайн түрүндө сабак өтүлүп атканда бул деген бир эле гана бала менен окуучу менен мугалимдин ортосундагы сабак эмес. Бул жерден дагы мугалим ата энелер карап отурушат, коомчулук карап отурат. Онлайн түрүндө бул эгер начар сабакты мугалим өтсө, бул коомчулукка да тарап кетет, соц сеттерге да тарап кетиши мүмкүн. Ошондуктан азыркы учурларда биздин анализдер боюнча эң мыкты өтүлгөн сабактар дагы билим берүү министрлигинен каралып аткан, эң начар өтүлүп аткан мугалимдердин дагы билим сапаттары учурда
аныкталууда. Андан тышкары дагы, мисалы, жанандай мынакей 15 сентябрга канча бала бизге катышып, канча бала сабакка кирип, канча бала сабакка кирбеге жаткандыгы дагы бул аныкталат. Анткени биздин өкмөттүн токтомунун негизинде 388 токтомуну 10 күн сабакка бала катышпаса, бул милдеттүү түрдө билим берүү тармактан булардын бардыгы тең каралыш, милдеттүү түрдө каралыш керек. Сабактар эмне себептен катышпай жатат? Балким бул бала жашоосу оор кырдаалда жүрүп атабы, же болбосо баланын элементардуу түрдө смартфону жокпу, же болбосо интернет связьтары жокпу? Бул милдеттүү түрдө азыр билим берүү тармагы менен анализ жүргүзүлүүдө. Андан тышкары дагы бизде жергиликтүү органдар менен тыкыз байланышып атабыз. Онлайн түрүндө сабак өтүп атканда, мисалы офлайн сабакты өткөндө, же болбосо онлайн сабакты, ар бири өзүнүн программа, өзүнүн стандарттын негизинде биз анализ деп келгенде, бул окутуунун өзүнүн оң жактары да болот, терс жактары да болот. Ошондуктан мисалы билим берүү министрлиги анализ жүргүзбөй жатты дегенде мен алысмын. Мынакей биз ар бир баланын сабакка катышуусунан, ар бир үй бүлө менен тыкыз байланышуусу билим берүү тармакта азыркы учурда жүргүзүлүп атат. Гүлшан айым, айтсаңыз, ушу смартфондорду аныктоодо кантип ушу изилдөө жүргүздүңүздөр да? Канча бала кантип жетишпей жаткандыгында? Элементардуу түрдө баланын сабакка кирүүсү, эң биринчиден класс жетекчилери бул үй бүлөлөр менен милдеттүү түрдө байланышат. Мисалы, ар бир класс жетекчи, бул жерден гана бир эле гана мектеп администрациясы эмес, ар бир класс жетекчи жанандай сабак жүгүртмөлөрдө байланышканда ошондо эле аныкталат. Мисалы, бир класска 30 балабы же 40 балабы келген учурларда ичинде бир, эки, үч бала мисалы сабакка катышпай калышы мүмкүн. Ошондо байланыш связьтары менен үй бүлөсү менен же болбосо жанандай жерде соцпедагогтор менен ар бир үй бүлө менен иштеп чыгышат. Себептери аныкталганда же смартфону жок болот, же болбосо бала ооруп аткан учурлар катталып атат. Эгер смартфону болсо ооруп атат деп аныкталып атат. Ошондо биз анализдин негизинде ар бир класс жетекчи айтып чыгат. Мисалы, бир мектепте канча балага, канча бала ошо окууга байланышпай жаткандыгы туура милдеттүү түрдө аныкталат. Мисалы, азыркы бүгүнкү күнгө чейин биз өкмөттүн токтомунун негизинде 15 сентябрга чейин милдеттүү түрдө биз аныктайбыз, канча бала ошо смартфонго жетишпей калды. Эгер жергиликтүү органдар ошол балдарды жанандай смартфон менен, же болбосо донорлор ошо жардам бере албай калган учурларда, же болбосо үй бүлөлөрү ошол балага жардам бербесе, бул балдарды 2-дөн 3-дөн алып келип алып мектепке милдеттүү түрдө биз буларды офлайн түрүндө окутушубуз керек. Анткени билим берүү мыйзамында, биздин конституцияда баланын билим алуусу бул эң биринчи учурда милдеттүү. Анан жашоосу оор кырдаалга түшүп калган бала эгер таптакыр ошол онлайн түрүндө связи жок болуп калса, биз аны офлайн түрүндө мектепке алып келип алып окутканга милдеттүүбүз. Демек, азыр мисалы үчүн бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөр, эгерде балдарына смартфону жок болуп атса, анда алар ушу мектептин администрациясы менен байланышып, ушу балдарын онлайн алып келсе болот экен да. Офлайн түрүндө бул деген мисалы жергиликтүү органдар менен биргеликте, анткени көп учурларда мисалы жергиликтүү органдар деген өкмөт тарабынан милдеттүү түрдө милдеттендирген. Эгер баланын смартфону жок болуп калса, мисалы бир үй бүлөдө ар кандай үй бүлөлөр болот, мисалы семьясы көп балалуу үй бүлөлөр болот, же болбосо жашоосу оор кырдаалга түшкөн балдар болот. Ошол балдарга эгер онлайн түрүндө сабак уюштура албасак, анда бул баланы биз милдеттүү түрдө мектепке тартканга болобуз. Анткени мисалы жашоосу оор кырдаалга түшкөн бала ар бир мектепти алып кетсек, бир 2-дөн 3-дөн бала болуп калышы мүмкүн, же болбосо класстан 1-дөн 5-ке чейин эле бала болот. Алардын мисалы жашоосу, ден соолугун байкап, мисалы ден соолугуна байкап, жанандай санпиндин нормалары менен алыстыкта мугалим жекеме жеке балдар менен биргеликте окута берсе болот. Рахмат. Ушул эле учурда биз билим берүү боюнча бириккен жеке мектептердин өкүлү келип отурат, Мээрим Осмоналиева. Сиз билдирсеңиз, ушу ата энелер сиздерге кайрылышыптыр, сиздер дагы билим берүү министрлигине кайрылган экенсиздер буга чейин. Негизи ата энелер баардыгы эле онлайндан офлайнга өткүүгө, кадыресе окутууга куштар экенин билдирип атат да.
онлайнды немнесин жактырбай жатышат да? Биз болсо өзүбүздүн жеке изилдөөнү кылганбыз. Ада 800'ün ашыкча ата-энелери катышкан. Ошол 800'ün ата-энелерин ичинде 30% айтты бизде менталдык проблемалар аябай көп. Анан кийин балдар ата-энелер балдар менен урушуп да кетишет экен да. Анан көптөрдө мындай айтып кетиңиз, техника жетишпей же техника менен интернет менен ар кандай мындай маселелер көп да. Же техникасы иштебей калат. Интернет иштебей калат, аябай ошол окуу мотивацияны төмөндөтүп коет экен да. Анан кийин дагы айтып кетишти, 100% бүт окуу жайларын онлайн форматка өткөрүү бул туура эмес деп эсептейбиз. Биз биздин эксперттер, биз ата-энелер менен көп мисалы көп ата-энелер мындай жеке билим берүү мекемелерине өз балдарын беришкен. Түштүк жакты, түндүк жакты карасак көп өлкөлөрдө балдар жеке уюмунда окуган балдар мисалы бир класста 10 бала окуса болот да. Алар мындай COVID-19 протоколдун бүт талабына жооп берет. Ошондуктан биз ойлойбуз мындай бир билим берүү министрлиги мындай көп анализдеп жакшылап карап ошол ар кандай шарттарды жакшы түзүп атат. Биз аларды көрүп атак. Бирок мындай экономиканы да карап, анан кийин ата-энелердин өзүнүн ойлорун дагы изилдеп, ошол изилдөсө аябай жакшы болот. Мына билим берүү мисалы сиздер ушу жеке мектептердин бириккен уюму катары чыгып атасыздар да, жеке мектептер кадыресе окуса болот, шарттары бар деп. Ошол эле учурда мамлекеттик мектептерде канча жакыр адамдар калып калып атат? Бул эми жеке мектептерде айтышы мүмкүн да, акчалуулар, алар смартфон сатып бергенге да мүмкүнчүлүгү бар ата-энелер деп. Ошол эле учурда биздин уюм бир гана жеке билим берүү мекемелери эмес. Биздин уюмда мамлекеттик билим берүү мекемелери да бар. Алар менен да биз изилдөө кылып жатабыз. Биз ойлойбуз, мисалы башка өлкөлөрдө жеке билим берүү мекемелеринде мындай эксперименталдуу аянт кылып колдонушат да. Мисалы бир класста 10 окуучу болсо, мамлекеттик окуу жайы айында деле ошондой шарттарды түзгөнгө мүмкүнчүлүк түзсөк кандай болот, ошондой бир прогноздорду жасап, анализдерди жасап, анткени баардыгыбыз көрүп атабыз кантип ата-энелер жана окуучулар кыйналып атканынчы. Бир гана ата-энелер, окуучулар эмес, мугалимдер кыйналып атат. Анан бул бир гана окуу ден соолукчу, ушул эле учурда ден соолуктагы Ден соолук жөнүндө айтып кетсек, айтып атак, менталдык да проблемалар көп көбөйүп атат. Андан көптөр сколиоз, көптөрүн көздөрү жаман көрүнүп калыптыр. Көптөрү айтып атат, биз болсо балам болсо психикасы бузулуп атат. Анткени интернет аянтына киргенде көптөр кибер кылмыштык зонага түшүп калып атат да. Анан бизде мына окуу жайларында медиа грамотность деген сабактар жок. Ошо балдар болсо анын компьютерлик оюндар менен ойноп алаксып кетет да. Ошол болсо биздин мындай ден соолукка, психикага аябай зыян келтирет. Рахмат сиздин оюңузга. Ушул эле учурда биз дагы бир интершум менен мындай видео менен тааныштыралы дегенбиз. Анткени ушул онлайн окуунун кесепетинен балдар азыркы учурда кароосуз деле калып атат, аянтчаларда, базарларда эле жүрүп атат. Ушул эле учурда шайлоо өнөктүгү да башталып, үгүт иштери жүргүзүлүп атат. Ал эми ата-энелер ошон үчүн эмне үчүн мектептер эле ачылбай, мечиттер дагы бардык мекемелер бардыгына уруксат берилип, бир эле мектептер калды деген дагы ата-энелер жок эмес. Ал эми ушул учурда онлайн окууну балдар кантип өткөрүп атканын дагы бир үзүмүн көргөзсөк. Мында сиздер көрүп тургандай балдар ар кандай шарттарда окууга барып калууга мажбур болуп атат да. Мисалы мектепке алып барбаганыбыз менен ата-энелер кайсыл жерде болсо ошол жакка барышып, мынакей подъездде дагы кандайдыр бир ызычу болгон жерде деле сабак даярдап атат да. Биз азыр бир ата-энеге чыгалы дегенбиз, режиссерлордон сурап көрсөк.
Ушуга чейин мынаки көрдүңүз го Алмаз агай. Мынаки ушундай шарттарда балдар сапаттуу билим ала алышабы? Ошол эле учурда алардын ден соолугу дагы кооптуу жагдайга кептелип атат да. Ол дилемма деген бир түшүнүк бар да. Мындай эки таразанды тандаш керек. Мындай кылса да жоготот, мындай кылса да жоготот. Анан ошол учурда биз дилеммада көбүнчө кайсы жагынан көбүрөөк жоготобуз дегенди тандашыбыз керек да. Бизге азыр мына айтып аткан мен кимдин мэримби? Мэрин айтып аткан мен толугу менен кошулат элем. Биз жанагы министрликте эксперттик кеңеш иштегенде азыркы айтып аткан маселелерди мындан башка да көп маселе баарын талкуулаганбыз. Көп мындан башка да сунуштар бар болчу. Болгону бир гана нерсе кармап турат да, муну балдар мындай алып жүрүүчү болот экен дагы өздөрү оорубайт. Билинбеген менен аябай мындай таркатуучу болуп кетет да, вирусту таркатуучу. Ушул нерсе мындай өкмөттү чынында эле коркутуп атат. Анан экинчиден мына экинчи толкун болуп кетиши мүмкүн деген. Ошол экинчи толкунду себепчиси балдар болуп калышы мүмкүн дегенден гана болбосо, биринчи биз талкуулап аткан кезде өкмөт тарабынан дагы, министрлик тарабынан дагы мындай колдоолор көп болчу. Биз эмнени сунуш кылдык? Мына биринчи класс сөзсүз келсин дедик. Мен ошо 24-чү июнда эле муну Марал радиосун талкуулаганда биринчи классты мындай онлайндан элестете албайбыз, муну чечишибиз керек деген сунушту бердим эле да. Андан сырткары 5-класс. 5-класста да балдардын абалы оор, анткени 4 жыл жанакы энесинде эле болуп калат да, эжекесичи 4 жыл. Анан 5-класска келгенде ар кандай мугалим, ар кандай мүнөзү менен, анан ар кандай предметтер кирет кошумча. Анан 9-класты, 11-класты сунуш кылганбыз. Жеке менчик мектептерди деле шартына жараша сунуш кылган болчубуз. Анан айыл жеринде кээ бир кичинекей мектептер бар. Классында мен мында кеминде ак түс деген айыл бар экен. Кийлейген стандарт мектеп бир класста 7 бала отурат. Кичинекей бурчунда үркөрдөй болуп отурушат да. Мына ошондой жерлерде сунуш кылганбыз. Бирок жанагыл мен айткандай дилемма болуп келип, ден соолук биринчи орунга туруп калды. Экинчиден мына Кыргызстанда экинчи толкун болуп кетүү коркунучу. Ошонун себептери көбүрөөк балдарга мындай байланыштуу болуп калат да. Анткени балдар өтө кыймылдуу, анан тез эгер балдар таркатса тез жайылат экен да. Ошондон гана коркунуч болуп калды. Эми мен баса белгилеп кете турган нерсе. Азыр бизге режиссерлор айтып атат, ата эне тез байланышка чыгып атырбыз. Саламатсызбы? Мунарам? Саламатсызбы? Мына сиз менен саламдашып атканыңызга өтө кубанычтабыз. Ушу билим берүүдө онлайн окутуу балдарга кандай таасир этет экен? Сиздердин балдар кандай окуп атат? Ошо боюнча ата эне катары айтып кетсеңиз. Рахмат, биринчи сиздерге ыраазычылык билдиргим келип атат. Бул маселени мен көптөн бери жазып атам социалдык тармактарга. Биринчилерден болуп мына сиздер алып чыктыңыздар. Менин балдарым, эки балам жеке менчик мектепте окуйт. Атайын ушу балдарга инвестиция кылайлы деп биз атайын эл аралык Кембриж мектебине окутуп атканбыз. Эч кандай бир билим онлайн билим берүүгө мен канаттанган жокмун. Себеби менин экинчи балам жакшы окуган үчүн ал жакта 50% жеңилдик менен окуйт, бирок акыркы ошол чейректе менин балам араң орто окуган балдардын катарына кирди да. Себеп дегенде онлайн такыр окуу болгон жок. Азыркы учурда онлайн окуу, мына жалган айтпайын, өткөн жумада интернет өтө начар болгондуктан биз акыркы сабактарга такыр катыша алган жок эки балам тең. Акыркы 3-4 сабактары бул биз 9-3 чейин окуп жатабыз да. Ошондуктан балдарым өзү деле мектепке баргысы келип атат. Бизде англис тил болгондуктан бизге көбүрөөк мектепте болгону пайдалуураак да. Ошондуктан 1-класстан 5-класска чейин уруксат берсе жакшы болмок ушу жеке менчик мектеп мектептерге. Сиздер ошо Бишкекте жашап атып, ушу онлайн окуунун үзгүлтүккө учуп атканын айтып атасыздар. Ушу саат 9 дедиңизби? 3 чейин бул аралыкта абдан убакытта узак экен да, балдар чарчап кетип атышабы, кабыл алуусу кандай болуп калат? Мисалы үчүн окумуштуулар смартфондо кабыл алуу балдардын эс тутумунда начарлатат деген изилдөө жасашыптыр да. Албетте, булардын деген 45 мүнөттөн окуп атышат, 15 мүнөт эс алууга, бирок 15 мүнөткө деле жетпейт да, уланып кетет. Компьютерде отурат, балам көзү бир аз ооруп атат, кызарып калып атат да. Кичүү баламынчы, 4-класстагы баламын аябай бир ден соолуктарына да өтө мындай зыян болуп атат. Андан сырткары жана мен бул программаны угуп атам, эксперт айткандай башка жактарга көбүрөөк алаксып кетишет экен да, интернет болгон үчүн компьютерден сабак эмес башка тармактарга кирип кетип атат. Дайыма эле сиз көзөмөлдөп ошону карап отура албайсыз да, э? Балдардын. Жок, мен отура албайм да, менин жумушум бар да. Мен кантип баларды 9-3 чейин карап отура албайм, такыр убактым жок. Биз аларды жеке менчикке окуткандан кийин иштеш керек болуп атат да.
А ошондо жеке менчик сиздерден толук эле акысын алышат да, же кандай болду? Жеке менчик дегенде биздин мугалимдерди сырттан келишимин алып келет, алардын квартирасын төлөп берет. Андан сырткары балдары болсо ошо мектепте толук бекер окуйт. Азыркы күндө бизге өтө деле жеңилдик жок, бирок бир азыраак процент жеңилдик берди. Өтө аз эмес, көп эмес. А бирок сизди эне катары кооптондурбайбы? COVID-19 илдети мисалы үчүн балдарды сыртка чыгаруу ушул дагы таразанын эки ташындай болуп салмак болуп атат да? Мени кооптондурбайт, себеби мен бир канча макалаларды окудум. Европада Орусия бул онлайн сабактар бизге балдарыбызга такыр туура келбейт экен деп, балдардын арасында ооругандар өтө аз. Чоң кишилерге караганда алардын иммунитети күчтүү экен да, анан биздин мектеп жеке менчик болгондуктан эки классыбызда бала өтө эле аз, 10-20га жетпейт. Рахмат. Анда сиздин оюңуз ушу онлайн окуп турбай, сиз бизге байланышка чыгып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Анда биз сиздерге да рахмат. Кайрадан студияга кайрылсак, мынакей көрүп атасыздар, Айнур айымга кайрылгым келип атат да, сиз ушу айтып кетсеңиз. Ой, Гүлшан айым, сиздерде билим берүү министрлигинде ушу ата-энелердин тарабынан, окуучулар тарабынан дагы ушу онлайндын терс жактарын көбүрөөк айтып атпайбы? Сиз айтып атасыз, жакшы жактары бар деп. Бирок ушул негизи ушу ата-энелердин эске алынабы, жеке мектептерге мисалы кичине-кичинеден азыр эме уруксат берилди, эмне үчүн кээ бир мектептер иштеп, ал эми кээ бир мектептер иштебей жатат? Бул боюнча сиздер кабардар болгонсуздарбы? Эми кээ бир мектеп иштейт, бизде азыркы учурларда бүт эле мектептерде биринчи класстар гана окутулуп атат, онлайн офлайн түрүндө, реалдуу түрдө. Калгандары 2-11 класска чейин балдар баардыгы тең онлайн түрүндө сабактан өтүшүп атат. Анан дагы айта кетсем, азыркы учурда бизде көп учурларда ата-энелер мисалы бул офлайндын эң жакшы жагы, мисалы баланы көчөдө калтырбаш үчүн, жашоосу оор кырдаалга түшүп калбаш үчүн, же болбосо бала жана зордук зомбулукка кабылбаш үчүн бул баардыгы тең офлайн түрүндө мектепте мугалимдерге жүктөп койчу. Бул дагы мисалы өзүнүн мындай жакшы жактарын алып келгенде, анан мисалы онлайн түрүндө ата-энелер мындай балага кичине сабырдык, азыр биз тараптан дагы көп байкалып атат, сабырдуулуктары мындай көп учурларда баланы уруп жиберет, же болбосо баланы түрткүлөп, баланы таштап өзү менен өзү калтырып койгон ата энелерибиз да бар. Аны деген жок деп айтып кете албайм. Бирок азыр эми офлайн түрүндө биз балдарды окутуп гана койсок, азыр байкасаңар мынакей жайкы мезгилде эмне болду, канча өлүмдөр мугалимдер арасынан дагы көп, бизде мугалимдер каза табып кеткен мугалимдер да болду. Анан азыркы учурда биз адамдын ден соолугу менен гана биз ойнолбойбуз да, анткени баланын дагы жашоосу эң биринчи, адамдын ден соолугу бул эң биринчи түрдө, эң биринчи максатта туруш керек да, биринчи эмеде орунда туруш керек. Анан эмки азыркы учурда мына биз онлайн, бизге кереги жок, анан балага жукпайт да, биз каяктан билебиз балага жугабы бул ковид же жукпайбы, буну биз деген аныкталбайбыз. Эгер эртең бала өлүм алдында турса, анда дагы билим берүү тармагындагы эң биринчи түрдө күнөөлөй баштайт. Ошондуктан азыркы учурда сиздин телеканалыңыз менен ушул атайын ушул каналга чыгып эле ата энелерге айтат элем, сабырды кармап балдарды онлайн түрүндө окутуп туралык. Эгер октябрга чейин вакцинация саламаттык сактоо органдары тарабынан бул вакцинацияларды табылса, анда ошондо биз офлайн түрүндө өтөбүз. Анткени бул эң биринчи кыйынчылык бир эле гана ата энелерге да түшкөн жок, бул кыйынчылыкты биздин мугалимдер дагы бул кыйынчылыктан өтүп атат. Бирок саламаттык сактоо органдары тарабынан бул реалдуу режимге өтөсүңөр дегенден баштап биз гана ошондо гана өтө алабыз. Ошондуктан эң биринчи түрдө баланын ден соолугу, адамдын ден соолугу бул бизде эң биринчи турда туруш керек. Ошондуктан ошондо гана биз реалдуу түрдө эгер мына октябрга жетеби жетпейби, эгер саламаттык сактоо органдары мынакей реалдуу түрдө өттүк, биз ковидди жеңдик десе, анда биз реалдуу түрдө өтөбүз. Андан тышкы мисалы баланы
баланын ден соолугу менен ойноп, же болбосо мугалимдердин ден соолугу, мугалимдер да адам. Муну да биз белгилеп кетишибиз керек. Мугалимдин ден соолугу, баланын ден соолугу бул эң биринчиден биздин эң биринчи милдетибиз. Ошондуктан баланын азырынча бизден мисалы билим берүү тармактан бул атайын онлайнга өтүп атабыз деген бул атайын илдет эмес. Же болбосо биз ошого кийинки түрдө өтүп кетебизби? Бул биз өзүбүздүн билим берүү стандарттарды, билим берүү программаларды онлайн түрүндө өтөбүзбү, офлайн түрүндө өтөсүн милдеттүү түрдө биз аткарышыбыз керек. Эгер бул илдетти жеңгенден кийин гана биз офлайн түрүндө биз мектептерге балдарды кабыл алганга даярбыз. Рахмат сизге. Сиз кандай кеңеш берип кетесиз? Азыркы учурда көбүнчө ата-энелерге экен, биз программабызды жыйынтыктап жатабыз ушу кыска. Мен азыр бир кошумча айтайын, Гүлсан Кошбек айтпадыбы? Билим берүү министрлиги биз офлайнга кызыктарбыз наоборот. Тескерисинче, анткени биз жанагы стандарт аткарышыбыз керек да, эртеңки күнү аткара албай калсак ким жоопту болот? Бул билим берүү түзүмү эле жоопту болот да. Мен ата-энелерге айтып кетейин дегеним, ага чейин жанагы өткөндө министр да сүйлөдү, министрдин орун басары да сүйлөдү, мүмкүнчүлүк болору менен реалдуу мурдагы салттуу окутууга өтөбүз деп атат. Биз баарыбыз эле ошону мындай карап атабыз да, самап күтүп атасыздар. Биз дагы ошону аябай күтүп атабыз. Мен ата-энелерге айтаар элем, мына бул макалада да жазып атам ата-энелерге, биринчи кезекте ушул балдарга кичине көңүл бөлөлү, баягындай мүмкүнчүлүктүн болгон жерде эле бала менен көбүрөөк сүйлөшөлү дегенди айтат элем да. Мынабу онлайн окутууда чынында эле балага оорураак болот, ал жактар бар. Абдан активдүү бала көп жагынан чектелет, кээде ата энелеринен кагуу жеп калышат. Балага мындай өзүбүздү салабаттуу кармап, толеранттуу болуп, бала кээде мындай бир чырласа дагы, туура эмес болсо дагы, мындай чоң адам катары ошого жакшы мамиле кылсак. Экинчи, балага биз мисалы менин убактым болуп калды, кел тапшырмаңы аткара коелу, кел окуйлу дебей, баланы ошого кызыктырып, тапшырманы аткарсак болобу дегендей, баланы мындай бир жумшап албай, коркутуп үркүтүп алып команда берип албай, баланы менен бирге кел эмне кылсак болот, качан тапшырмаңы аткарсак болот, эмнени жетишип атасың, эмнени ийгиликтүү болду, ошол ийгиликтерин айтканда бала абдан кубанып калат да, көбүнчө ийгиликке басым жасаш керек. Ошентип отурса баланын мындай маанай дагы жакшы болот эле деген да. Рахмат. Анан ата энелер өздөрү да кызматташыш керек, бири бири менен бири кызматташып. Рахмат сиздердин биздин программага келип талкуу жасап бергениңиздерге. Бул ата энелер, окуучулар, ошондой эле мугалимдер үчүн дагы пайдалуу кеңештерди бердиңиздер деп ойлойбуз. Биздин студияга келип маек куруп берген билим берүү академиясынын президенти Алмазбек Токтомаметов болду. Ошондой эле экинчи студиябызда билим берүү жана илим министрлигинин башкы адиси Гүлшан Абдылдаева эжебиз келди. Ал эми ата энелер тарабынан бириккен жеке мектептердин эксперт катары Мээрим Осмоналиева келип берди. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биз онлайн окутуунун оош кыйыштары тууралуу сөз кылдык. Деги эле бул бизге сыноо болуп атса керек. Ошондуктан турмушта учурда бизге жаралып жаткан ар бир сыноолорду биз татыктуу өтүп кетебиз деген ниеттебиз. Саламатта калыңыздар.